Күн уйкудан ойгонгунча апам турат. Жараткандан жакшылыгын үзбөй сурап, эркелеп, мен күн менен чогойгонсом, ысык нанын, ысык чайын мага сунат. Күндүз күндөн, түндө айдан жарыгымсыз, жомоктогу менин алтын балыгымсыз. Үч эмес, 3000 тилек айтсам дагы, бүт баарысын көз ирмемде аткарасыз. Окшойсуз Ала Тоонун булагына, айтканыңыз куюп жүрөм кулагыма. Жаратканым эсен соо жеткирсе экен ак сүтүңүз актоочу убагыма. Бул Москвадагы Ары дүйнө адабий клубу. Ата журттан алыс жүргөн мекендештердин сагынычын, кусалыгын ак баракка түшүргөн ырларын деп кылып чыгарып, алардын талантына дем берип келет. Жашоо кызык, саресеп салдыңарбы? Жашайбыз карчуруп жарты жанды. Алтын курак балалык кези калган айлыңарга бул сапар бардыңарбы? Алыстарда кантти деп санаа тарткан апаңардан бир кабар алдыңарбы? Өмүр кызык, саресеп салдыңарбы? Өлбөй калган көрбөйсүң бир да жанды. Өткүр курак жаштык кез изи калган өскөн жерден бир кабар алдыңарбы? Өмүр тилеп батасын аябаган өз атаңдан бир кабар алдыңарбы? Турмуш кызык, саресеп салдыңарбы? Тырмышабыз болсок деп элдин алды, тунук сүйүү, ашыктык изи калган туулган жерге бул сапар бардыңарбы? Турса жатса кантти деп санаа тарткан туугандардан бир кабар алдыңарбы? Тагдыр кызык, саресеп салдыңарбы? Табышмагын жандырган адам барбы? Үмүт менен жолуңду күтүп турган үйүңөргө бул сапар бардыңарбы? Үй кайтарып, мал менен алек болгон үй бүлөдөн бир кабар алдыңарбы? Ала Тоодо ак калпак элим бар деп, ата журтка бул сапар бардыңарбы? Ата журттан бир кабар алдыңарбы? Ары дүйнө адабий клубунун уюшулганына 10 жылдан ашса дагы, Москвада эмгектенип жүргөн мекендештер бош убактысында чогулуп, ыр талкуулап, жаңы жазылган ырларын окушат. Ысык Көл туулган жерим, кичи мекен, ырларым сага ылайык болор бекен? Кай субакта барбайын, тосуп алат, жыпжылуу кучагына кысып бекем. Алыс кетсем, мен өзүңдөн сагынамын, кусалык көөдөн тиреп алан сайын. Керемет Ысык Көлдүн кызымын деп, атыңды тумар кылып тагынамын. Көл толкуйт, ал да мени сагынгандай, акырын салкын жели саамай сылай. Толкундар мени менен кучакташып, ойнойбуз кадимки эле жаш баладай. Ысык Көл, кыргызымдын берметисиң, Ала Тоонун көркүн ачкан келбетисиң. Алы кулдай алп акындар жолдош кылган, ырга салган, күүгө салган термесисиң. Поэзия жөнөкөй сөздөн куралат деп, Ары дүйнө адабий клубунун мүчөлөрү жеке эле Москвада эмес, Москва областы жана башка өлкөлөрдө дагы көп. Ата журт, сага келдим, сагынып топурагың. Ары жылы келе албай мүңкүрөп отурамын. Кырчындай жигит элем, өзүңдөн узааганда, ак жаштуу болуп барсам, апкарып чочубагын. Ата журт, сага келдим, сагынып алыстардан. Мээримге толгон сүйүүм өзүңө багышталган. Барсам деп дегдеп турам балалык өткөн жерге, бактылуу баягы күндөр кол жетпей алыс калган. Ата журт, сага келдим, өзүң деп согот жүрөк. Өзүңдөн өтпөй өмүр өзгөдө короп жүрөт. Өрт кечип, өзөк өрттөп алыста жүрсөм дагы, элеси Ала Тоонун көңүлдү ороп жүрөт. Ата журт, сага келдим, желбиреп желегиңдей аскалуу тоолоруң бар бейиштин белегиндей. Элимдин көөдөнүнө улуулук сиңип калган, элимдин пейлигинен көлүмдүн тереңиндей. Ата журт, сага келдим. Өмүрүм жашарууда, турмуштан кирдеп калган көңүлүм тазарууда. Өзүңдөн өтпөй калган ар бир түн, ар бир таңым армандын огу болуп көөдөнгө кадалууда. Ата журт, кайтам, бир күн өзүңө кайтып келем. Терилбей калган сенде өмүрдүн гүлүн терем. Өзүңдү таза сактап, гүл төшөп ак жолуңа, бабадан калган жерди балама кайрып берем. Кай жакта жүрсөм дагы, сагынам ыйык мекен, ак карлуу Ала Тоону көңүлгө түйүп бекем. Бабалар басып өткөн көөнөрбөс тарых жолун бир күнү жай олтуруп балама айтып берем. Келгиле, жолугалы, чер жазып олтуралы, баягы күндөрдү эстеп, ыр окуп олтуралы. Түйшүгү түгөнбөгөн жашоонун жолу узак, а балким ушул ирмем баарынан кымбат турат. Мээримди издеп көздөн, жылуулук издеп сөздөн, баралы бул дүйнөдө бакытты сезип көктөн. Жагымдуу ырлар менен жан дүйнө сергители, сагыныч куса менен дагы бир кезигели. Кымбатым, асыл кечим, алтын апам, чоңоюп бой жетсем да, тынбай санааң. Турмуш куруп өзүм апа болсом да, кызыма деп жарты нанын бөлгөн апам. Күлкүсү жарык кылат бүт ааламды, унутам акыл айтса бар санаамды. Адашып жолум таппай калган кезде, артыман издеп чыгар караанымды. Түйшүгүн тартып жүрсөм көрө каттын, апакем сезип турат кыйналганым. Күчтүү болгун, сабырдуу бол, кызым деп, акылыма акыл кошкон алтын апам. Сөздүн гүлүн терип, ата журттун кооздугун, ата энеге болгон сагынычын, жашоодогу махабатты баяндаган ары дүйнөнүн калемгерлеринин арышы кенен болсун. Ата журтум, сагынамын тоолоруңду, жан эргиткен сайраган куштарыңды, сагынамын ак кар баскан зоолоруңду, сагынамын агып жаткан мөлтүр булак, шаркыратма сууларыңды. Ата журтум, келермин өзүңө мен, тилегеним өз жеримде жүрсөм деймин. Кеңири таза жутуп абасынан, киндик кан тамган жерим Кыргызстан. Мактанып айтып келем кымбат мага, сөз тийгизбейм жаман айтса башка адам. Өнүп өсүп өз мекеним кеңейе бер, өзөгү күчтүү ата журтум Кыргызстан. Апакем бар кездеримди сагындым, айла жок тагдырыма багындым. Түшүмө кирчи апа, зарыктырбай, алтын апам, сизди абдан сагындым. Өзүңсүз жалгыз сезем кең ааламды, өзүңдөй мээримдүү инсан барбы? Билинет ордуң чоң, асыл апам, сагынып издеп сени таба аламбы? Көрбөдүң балдарымдын сүннөт тоюн, кийбедиң сага деген ак көйнөгүн. Төрүмдө сыйымда болот элең, өзүң жок, алтын апа, томсоромун. Эсимде сенин чырай көздөрүң, сагындым эркелеткен сөздөрүңдү. Сураймын жараткандан жалбарып, жүрсөң экен кең бейиштин төрүндө.